Мен, Абытова Венера Нурбековна, 2000-жылы Алай районуна караштуу Таш Куру айылында мугалимдин үй бүлөсүндө туулганмын. Атам Жусубалиев Нурбек Абытович 20 жылдан ашык мектептин директору болуп эмгектенген. Апам Машрапова Жазгүл Таалайбековна 2008-жылдан бери Таш Куру айылынын медайымы. 2018-жылы №12 Ильяс Адишев атындагы орто мектебин аяктаган соң, Ош мамлекеттик университетинин дүйнөлүк тилдер жана маданият факультетине тапшырдым. 2022-жылы студенттик доорду аяктап, ушул эле жылы №46 Аматжан Бейшеев атындагы жалпы билим берүү мектеби мекемесинен алгачкы эмгек жолумду баштадым. Үй бүлөлүүмүн, жолдошум экөөбүз эки кызды тарбиялап келе жатабыз. Good afternoon. Good afternoon, teacher. Sit down, please. How are you today? Мугалимдик кесип — бул сүйүү жана жоопкерчилик. Ар бир окуучумду жакшы көрүп, алардын англис тилин сүйүп окушуна жардам берүү — менин эң башкы максатым. Замандын талабына ылайык билим берип, окуучуларымды дүйнөлүк билимге жакындатууга аракет кылып келем. Ар дайым чыгармачылык изденүүлөргө маани берип, сабактарымды кызыктуу жана натыйжалуу кылууга аракет жасайм. Интерактивдүү тапшырмалар, оюндар жана санариптик ресурстар аркылуу окуучуларды активдүү катышууга чакырам. Англис тили — дүйнөгө жол ачкан тил. Окуучуларым бул тилди сүйүп окушу үчүн заманбап методдорду колдонуп, алардын компетенттүүлүгүн калыптандырам. Бул аракеттер билим берүүнү өнүктүрүүгө кошкон салымым деп эсептейм. Окуучуларымдын ар бир жетишкендиги мен үчүн чоң сыймык. Алардын англис тилинде эркин сүйлөп, өзүнө ишеним артып, келечекте дүйнөлүк деңгээлге атаандаштыкка жөндөмдүү болушу менин эң башкы максатым. What have you got in your bag? A pencil case? Pencil case? In my? In my bag. Yes. Okay, you please. What have you got in your bag? I have a ruler. I in my bag. In my bag. In my bag. In my bag. Yes. Okay, you please. What have you got in your bag? I have got a ruler. Ruler in In bag. In my bag. In my bag. Okay, you please. What have you got in your bag? I have got a pen. I have got what? Pen in my. Ойлор менен таң атат да киреткеч болуудамын балдар менен кешиктеш. Мындан өткөн бакыт жоктур өмүрдө, мен мугалим пайгамбарга кесиптеш. Инновациялык методдорду колдонуу менен билимди жеткирүү — негизги максатым. Сабакта жаңы усулдарды сынап көрүү, замандын талабына ылайык окутуу — кесиптик жоопкерчилигим. Окуучуларымдын ийгиликтери мен үчүн эң чоң сыймык. Ар бир окуучунун көзүндөгү кубаныч, ар бир жетишкендик менин эмгегимдин жемиши деп билем. Сабакта чыгармачылыкка, изденүүгө жана жаңы ыкмаларды колдонууга умтулам. Окуучулардын кызыгуусун ойготуу үчүн интерактивдүү методдорду, оюндарды жана санариптик технологияларды колдонуп келем. Бул ыкмалар окуучуларды активдүү катышууга, ой жүгүртүүгө жана өз алдынча изденүүгө багыттайт. Мугалим — устат, жол көрсөтүүчү даанышман. Күн астында мугалимдиктен башка кесип жок деген сөздөр багытталган мугалимдик кесибим менен ар дайым сыймыктанам жана ар дайым коом алдындагы, келечек муундун алдындагы, окуучуларымдын алдындагы бийик жоопкерчилигимди сезем. Мен мугалиммин.